Кыз дегендер оң жакка туруп атабыз да. Кыз дегендер аз. А, мындай кылалычы, туугандар, эркек дегендер, маанайыңыздар кандай гана сол команда. Азаматсыздар. Тең алышпай, булар менен биргеликте биздин коноктордун оң тарапта тургандар. Ой, сиздер деген уул дегенсиздер, э? О, уул дегендер, маанайыңыздар кандай гана. Кара келди, азаматсыздар. Уланталы, туугандар, мондай кылалычы, эми бул жактан биздин азыркы себепкер, бүгүнкү күндүн ээлери, кечке келген коноктор, кыз деген биздин команда гана, сиздер маанайыңыздар кандай? Салам алейкум. Кандай андай? Гана, эй, кара келди. Сүйлөшүп эле шашпа. Жүгүнүп койбойсуздарбы? Тойдо кудай жакшы сонун. Кол азыр болсо мындай кылалы, Ильяс эке бир аз толкунданып жеген. Эң эле жакын адамдарыбызды чакырдык. Буюрса, келечек азыр могул жерден билебиз, кыз же бала экенин. Мен өзүм ойлоп атырмын, ушу шамчырак деп эле ойлоп атырмын, анан калганын билбейм. Кандайсыздар? Аябай эме сүрдөп атам, анан сүйүнүп атам. Мага айырмасы жок боло берейин. Ылагым келип кетти. Кол чабуулар кайда гана? Рахмат, баракелде, сонун кече, сүйүнүч кече. Бул кечени көптөн бери күткөнбүз, албетте, ушул жерде баарыбыз Анан ушу келип аткан наристенин өмүрү узун болсун, акылы тың, келечеги кең, ырыскысы белен болуп, эл үчүн кызмат кылган бир керектүү уул кыздардан болсун деп тилеймин. Уулуму, келинимди дагы куттуктайм. Ата эне болуу насип кылсын, мага чоң эне болууну насип кылсын. Кудайымдын ичи кең, 6 жылдан бери күткөн нерсебиз бүгүн болуп атат. О, уул дегендер, маанайыңыздар кандай гана? Кара келди, азаматсыздар. Уланталы, туугандар, мондай кылалычы, эми бул жактан биздин азыркы себепкер, бүгүнкү күндүн ээлери, кечке келген коноктор, кыз деген биздин команда гана, сиздер маанайыңыздар кандай?